Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 14-апрель 2024-жыл, туугандар. Жалал Абад облусунун Ноокен районунун Момбеков айылында мына ушул төөлөр төлдөп, азыркы учурда саалып жаткан учур экен. Негизи эле сүттүн пайдалуу жактары аябай көп дейт. Биринчи эле катарынан маалымат берип кетели. Сүттүн пайдалуу жери биринчи эле иммунитетти көтөрөт экен, туугандар. Андан кийин организмди баардык тараптан тазалайт. Гепатиттин баардык түрүнө, боор ооруларга, ашказан ооруларга пайдасы аябай жакшы. Андан кийин ушул эле төөнүн сүтүнөн кымыздары дагы бар экен, кымыз дагы кылып жатышат экен. Кымыздын дагы пайдалуу жактары аябай жакшы. Давление га, сахарный диабетке баардык тараптан жакшы дейт, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, кызыккандар агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланышсаңыздар болот, туугандар. Көрүп атасыздар, мына ушул төөнү дагы азыр мындай кылып саап аткан чак экен, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып, барып, ошол жерден сүттү ичип келсеңиздер дагы болот, туугандар. Андан кийин өзүңүздөргө дагы салдырсаңыздар дагы жолун карайбыз дейт. Андыктан байланышып, экранда номерлерин катары калтырып коебуз, сүйлөшөсүздөр, туугандар. Төөлөрдү көрүп атасыздар. Андан кийин арасында дагы сатылуучу төөлөр бар экен, эркек төөлөр сатыла тургандары бар экен. Кааласа, мындай оптом сүйлөшүп туруп, союп дагы берем дейт арасынан бир экөөнү. Анан мындай той ашка дагы алам дегендер болсо, беймарал байланыша берет экенсиздер, туугандар. Анан ушул жерге барып, коттедждери дагы бар экен. Ошол жерде жатып, тамак кыла турган жерлери, тамак кылып бере турган жери дагы, ашканасы дагы, сөөрү тапчандары дагы баардык тараптан шарты каралган дейт. Андыктан барып, өзүңүздөр ошол жерден көрүп, мына ушундай төөнүн сүтүн ичип, ден соолугуңуздарды чыңдасаңыздар болот, туугандар. Ден соолукка негизинен эле пайда жактары аябай көп деди. Өзүңүздөр дагы көрүп, экранда номерге байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Азыр алдыда дагы өзүңүздөр дагы көрүп, коттедждерде кызыккандар байланышып, агабыздын номерине сүйлөшөсүздөр дагы, ошол айылга, адреске барып, жеринен көрсөңүздөр болот. Андан кийин мына ушул төө, сатыла турган төө мына ушул, туугандар, көрүп атасыздар. Кааласаңыздар, байланышып, той ашка дагы алсаңыздар болот дейт, туугандар. Андыктан байланышыңыздар. Бүгүн биз Жалал Абадда, Ноокенде мына ушундай саан төөлөр боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Коттедждерин дагы көрсөтүп коелу. Мына көрүңүздөр, бүт төшөктөрү менен келип жатып, эс алып, сүттү ичип, ден соолукту чыңдап кетсеңиздер болот, туугандар. Баардык шарты каралган. Жана айтып өткөндөй эле, бул өзүнчө бир бөлмөсү, андан кийин экинчи бөлмөсү дагы бар. Мына экинчи бөлмөсүн дагы көрүп атасыздар. Негизи эле бөлмөлөр көп дейт, туугандар. Анан сөөрү тапчандар дагы бар экен. Байланышып, барып, ден соолугуңуздарды чыңдап, өзүңүздөргө кам көрүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.